Абдылашым Маматов муниципалдык бакка тигилген көчөттөргө суу коюп, куурап калбай өсүүсүнө жооптуу. Учурда көчөттөрдүн 80 пайызы көктөп, сугаруу тамчылатуу ыкмасы аркылуу ишке ашырылат. Ага кошо эле 40 соттук аянтка сынап көрүү үчүн бир жылдык мөмөлүү өсүмдүктөрдү да тиккен. Түшүмдү жакшы берген түрүн кийинки жылдары көбөйтүү пландалууда. Алмалар эгилген, эми ошонун арасы бош калбасын деп помидор эктик, ашкабак эктик, коон, тарбыз эктик. Онун арасынан анан кичине бир малина эми эктик. Азыркы жаңы Европадан келип атпайбы, полка деген сорттардан. Онун энди бир 10 сотик онун эктим. Анан шериктер дагы ар бирибиз 10 сотиктен эктик. Бул жерде баардыгыбыздыкы ушул 10 сотиктен. Анан экспериментке мака эгип көрдүк, кулпунай эктик, малина эктик, помидор эктик, ашкабак эктик, коон, тарбыз эктик. Энди баардыгын эгип көрдүк да, энди быйылгы эксперимент кылып атабыз. Кара Бак айыл өкмөтү райондо биринчи жолу тамчылатып сугаруу аркылуу 25 гектар аянтка бак уюштурган. Алгач Кытай грантынын эсебинен 70 миллион сомго сугаруу тутумдарын орнотушуп, быйылкы жылы анын 10 гектарына көчөт тигилди. Келечекте көчөттөр түшүмгө кирсе, жерин айыл өкмөттүн тургундарына ижарага беришет. Бактан түшкөн киреше жергиликтүү бюджетти көбөйтүп, аз камсыз болгон үй бүлөлөр жумуш менен камсыз болушат. Муниципалдык бак кылып атабыз. Мунун социалдык жагы дагы бар. Бул элдерге негизинен биринчи максат биз элди иш менен камсыз кылуу. Бул жерде азыр 24,5 гектар жер бар. 24 гектардын 10 гектарын азыр өздөштүрдүк. Дагы 15 гектарын күзгө пландаштырып атабыз, проекттер менен даярдап. Кудай буюрса, мына көчөтүбүз жакшы көктөдү, кудайга шүгүр, 70-80% көктөдү. Калганын дагы үмүт кылып, аракет кылып атабыз. Муниципалдык бак буга чейин пайдаланылбай какырап жаткан талаага уюшулган. Органикалык жер семирткичтерди колдонуу менен жердин асылдуулугун арттырып, жер жемиштерди өстүрүүгө да ыңгайлаштырып жатышат. Ижарачы эккен эгиндерден киреше таап, көчөттөрдү сугаруу милдетин алышат. Быйыл башталышы, ошого башталышка азыр манал майда чүйдө мөбө чөбө боюнча баардыгын эгип көрдүк. Мына азыр көрүп атпайсыңбы, мына помидорлор азыр ар биринин тээге 100 граммдан биогумус салган. Мына ушул помидорлорго башка дары сала элекпиз. Анан кечээ чаап, кичине жөөк тартмыш кылып койдук. Эми кудайга шүгүр, жакшы эле. Азырынча эгилгениге бир 15 күн болуп калды, жакшы. Алдыда бактын айланасын тосуу жана калган аянттарга көчөт сатып алуу боюнча 20 миллион сомдой каражат керектелет. Бул үчүн облустук жана райондук өнүктүрүү фонддорунан каражат бөлүү убадаланган. Айыл өкмөтүнүн бюджетинен 1 миллион сомдон ашуун акча бөлүнүп, өздүк салым катары жумушчу күчү тартылган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.